Оор кырсыктар жана сыноолор Алла Тааланын пайгамбарларынын жана олуя пенделеринин башына келет. Ал амсал фал амсал. Адам канчалык пайгамбарга жакын болгон сайын, ыйманы канчалык терең болгон сайын, ошончолук оор сыноо келет. Кудай Таалам инсанга, пендеге ал көтөрө ала турган сыноолорду берет. Кимдин башына 40 түндө бир да жолу бале, кырсык же кайгы түшпөсө, Алланын алдында ал кишинин эч бир жакшылыгы жок дейт. Дахак чоң мухаддис аалым, бул айтат: 40 түн бою келбесе, жок дегенде бир жолу башың оорубаса, тишиң оорубаса, тизеңе бир нерсеге уруп албасаң, башыңа бир сыноо келбей, ушундай эле бир тептегиз болуп кете бере турган болсо, демек, Кудай Таалабы сага болгон назары кандай экендигин этиет болушуң керек дейт. Анткени Кудай Таалам оору берип, пендесин өзүнө жакын кылгысы келет, ага сыноо берип, өзүнө жакын кылгысы келет. Демек, урматтуу бир тууган, адам өзүнүн башына түшкөн кыйынчылыктардан өзүнүн даражасын көтөрүп алууга мүмкүнчүлүк берилет дейт.